Саламатсыздарбы, урматтуу менин каламага жазылгандар. Өткөндөгү видео ошо кайсы шаймандар кыргыз аскер жоокерлерине керек деген боюнча айтып бергендерим аябай мындай көп ошо көрүүлөргө учурады. Абдан сүйүнүчтөмүн, кубанычтамын. Рахмат сиздерге. Колдогонуңарга, элге да кызыктуу болотса керек ушул тема. Ошон үчүн бүгүн да кичине ушул страйкболдон аскерге жарай турган мындай кээ бир ыкмаларды айтып берсемби деп ойлоп калдым. Бүгүн ушул ыкмаларды айтып берем. Биринчи айтып кетер нерсем бул кайсы камуфляж колдонуш керек? Эмне үчүн? Экинчи ошол кайсы дронду колдонуш керек чагымчыл жасаш үчүн? Үчүнчү, контакт башталганда кандай өзүңдү алып барышың керек? Төртүнчү, бул деген негизи эгерде контакт башталардын астында кандай ыкмаларды колдонуш керек да, мындай жакшылап көзгө көрүнбөгөндөй болуш үчүн. Ушул 4 нерсени эле карайбыз, бүгүн 4-5 нерсени карайбыз. Анан ушу менен бүгүнкү видео бүтөт, кыска болот. Дүйнөдөгү эң жакшы камуфляж бул мультикам. Мультикам ушундай өң түстө болот. Мультикамдын 4-5 түрү бар. Мультикамдын эмнеси жакшы? Мультикам ар кайсы жерге, ар кайсы ошол жер жүзүнө, планетага кайка барбайсың, ошол жерден кандай гана жер болбосун, көп учурда ал жер менен бирге мындай куйлуп кеткенде көрүнбөгөндөй болгонго жардам берет. Эгерде сен жакшы мындай мультикамчан болсоң, жана кыймылдаганда бир кыймылдап алдыга чуркап, бир токтоп, бир кыймылдап бир токтосоң, ушуну ар бир позициядан бираз токтоп, алыстан сен көрүнбөй каласың да. Кыймылдап атканда көрүнөсүң, бирок мындай токтоп калганда көрүнбөй каласың. Ушул абдан жакшы. Мультикамды кийип алып, снайпердик ушул Viper Panamаны жана мен моңкочу деген сөз жак болот. Ушул Panama гили сьютту кийип алып, эгерде ушул чөптүн арасына кирип кетсең, жана кыймылдабай койсоң, такыр көрүнбөйсүң. Мынакей бир мисал, эгерде ушундай кыймылдабаса, такыр көрүнбөй калат эле. Жакшылап карасаңар, көрүп атасыңар, бул жерде жашынган мультикамчан кичине кыймылдаганда көрүнөт, кыймылдабаганда көрүнбөй калат. Жакшылап карасак, так ушундай негизи мультикамчан отуруп алып чөп арасында кыймылдабай койсо, такыр көрүнгүс болуп калат адам. Бирок кичине кыймылдай берсе көрүнөт албетте. Бирок алыскы мындай аралыктан 100 метр, 200 метр, 600 метрден такыр көрүнгүс болуп каласың. Ушинтип сааттап кыймылдабасаң, сага келаткан, жакындап аткан жоо сени көрбөй, жаныңа келиши мүмкүн. Ошондо аябай жакшы атканга мүмкүнчүлүк пайда болот. Тилекке каршы, эгерде душманда да тепловизор бар болсо, анда албетте бул нерсе жардам бербей коюшу мүмкүн. Бирок эгерде сен алдын ала билсең, ушул алдыңкыдагы жоодо материалдык жабдык начар, тепловизор жок десең, анда бул сага жардам берет. Биздин тоолорго идеалдуу түрдө жарашат мультикам. Кышында да, жайында да, күзүндө да, анан жазында да. Экинчи суроо, кайсы дрондорду колдонуш керек? Жакын контакт калганда биринчи разведка кылынат да. Страйкбол ойногондо кээ бир учурда кээ бир командалар, акчасы кичине бар командалар дрондорду колдонот. Дрондор менен алдын карайт. Жана дронду колдонгондо бир нерсе бар экен. Дронду иштетсең эчтеке көрбөйсүң. Мисалы үчүн жакшы камуфляж кийип алса, желдеттер эчтеке көрүнбөй калат. Ошондуктан биринчиден ошол тепловизор менен иштеген дрондорду алуу аябай зарыл экен да. Мен азыр ушу кээ бир кадрларды көрсөтөм, тепловизор менен дрон кандай иштеп берет. Ушул Mavic Pro Duo. Эгерде ошол сен душманың мультикамды кийип алса, страйкболдун көрбөй каласың кадимки дрон менен. Тепловизор менен карасаң, байкайсың да, кайсы жерде кантип жатып алган. Бир гана нерсе тепловизордон сактайт. Бул деген атайын баягы өрт өчүрүүчүлөр колдонгон ошол фольга менен жамынып алсаң, толук температураңды жок кылсаң, температураң көрүнбөсө, өзүңдүн денеңдин температурасы байкалбай калса, ошону көрбөй каласың. Көп учурунда тепловизор баарын көрүп коет. Азыркы кезде тепловизорсуз такыр мындай жакшы чагымчыл жасалбай калат экенсиң. Анан сен душманды таптың, айка баягы жөнөйсүң. Контакт болуп аткан учурда страйкболду, мисалы үчүн, эгерде сен мындай түз чуркасаң, өлөсүң да. Анткени контакт болгондо сага сени тез көргөн душман так өзүнүн ушул баш деңгээлинде же бир аз эңкейип, баш деңгээлинде аткылайт. Аткылаганда ок көп учурда сенин ушу көкүрөгүңө учат. Андай болбош үчүн негизи мындай отуруп чуркаш керек да. Кандай десем, бир аз мындай ылдый эңкейип отуруп чуркаш керек. Ошон ылдый эңкейип отуруп чуркасаң,
анда сенің профилиң азаяды, сага тийиш кыйыныраак болуп калат. Жана эң негизи ошол сен деген түз контактка кабыл атканда секиришиң керек да, же артка секиришиң керек, же алдыга секиришиң керек. Же болбосо мындай капталга жылышың керек да. Кандай аны кылышты бир көрсөтөйүн. Мындайда тизе капты барктай баштайсың. Албетте тезер кылганда да караш керек да. Катуу ташка урулса дагы салга шалбай каласың. Өтө жакын болсо ушинтип кырыш керек. Ыргып атканда бирде атып кырыш керек. Ушул жөнөкөй нерселер өмүрдү сактап калышы мүмкүн. Ошундан баш тартпаш керек. Ошону дайыма колдонуш керек. Муну биз страйкболду колдонобуз. Страйкболду баягы анык жашоого караганда, реалдуу жашоого караганда сага пластик ок тиет. Анан сен деген барып туруп мертвякка барасың, 15 мүнөт отурасың, кайра тирилесиң, кайра барасың. Ошол нерсе негизи бир карасаң сен жашооң түгөнбөс да. 10,5 саат отурасың, мертвякта өлүп калдым деп, кайра турасың, кайра оюнга киресиң. Страйкболдо контакт болгондо, эгерде эки топ тең чоң болсо, биринчи топ сени көрсө, ошондо жашоо уландысы контакт башталгандан 2-3 мүнөт. 2-3 мүнөт ичинде бир отряд өлөт да. Жашоодо да ошондой, реалдуу ок менен атканда да ошондой. Андан да жаман да, анткени реалдуу согуш болуп атканда жардыруучу заттар колдонулат, албетте булар шансты, мына тирүү калуу шансты аябай азайтат. Бирок жанакындай, эгер жардыруучу нерсе жарылып атса, жыгыла коюу, эгерде сага аткылоо болуп атса, жыгыла коюп аткылоо, жана тез-тез позицияны алмаштыруу сенин жаныңды сактап калышы мүмкүн. Страйкболдон келип үйрөнсө болот да бул нерселердин баары. Кыскасы айтчу нерсе ушул мен билгендердин баары, мен үйрөнгөндөр бар. 8 жыл ушул машыккандарыбыздын баары спорттук тактикалык оюндардын федерациясы. Аны Инстаграмдан тапсаңар болот. Сайт болсо Airsoft KG. Ошол жерге байланышып, страйкболго кызыгып барып машык кыла. Эгерде ушул келечекте мен үй бүлөмдү коргойм, мекенди коргойм, эгерде тероборонаны кура калабыз, баягы ошол тез-тез өзүбүздү коргогонго даяр бололу десеңер, страйкболго бир убакыттап, акырындап барып жүргүлө. Албетте кандайдыр каражат талап кылат, бул деген приоритеттердин суроосу да. Силер деген өткөн видеого аябай көп комментарий таштадыңыздар. Эң мага мындай эсиме тутулган комментарий бул деген ай балдар, силер эмне аскери сырды элге жайылтып атасыңар деп сурадыңар да. Бир нече киши сурады. Туура сурооңор туура. Аскери сыр эмес, бирок мен баарын айтып аткам. Бул деген ар бир страйкбол федерациясы, ар бир страйкбол уюму ушундай видеолордун орусчасы, англисчеси, Норвегия тилинде, Жапон тилинде, Кытай тилинде аябай көп жасаган. Жана дүйнө жүзүндө ошону көрүп жүрөбүз да. Ушундай видеолор бар. Кыргызча гана жок да. Ошон үчүн кыргызча ошол бизге жетпей аткан ошол видеолорду жасаганга аракеттемин да. Бул жерде бир да мамлекеттик сыр жок. Бул ачык булактарда толтура бул маалымат. Орус тилде билген страйкболго кызыккан адамдар ушул бүт роликтерге түз мындай алып көрүү мүмкүнчүлүгү бар. Ошон үчүн бул мамлекеттик сыр эмес. Бул бир. Дагы бир суроо бердиңиздер, баягы биздин өкмөт ушунун баарын жасабайбы, кылбайбы деп. Менин билишимче өкмөт аны караштырып атат. Кандайдыр бир деңгээлде жасап атат. Биз деген ошол кээде страйкболдо аскерлер менен машыгып калабыз, ошондо кээ бирлердин жабдыктары мындай айткандагыдай да. Бирок бир гана нерсе ошол толук мындай көбүрөөк керек да. Көбүрөөк керек. Мен үмүттөмүн ушул өкмөт аны көбөйтөт деп. Анткени бул биздин коопсуздугубуз да. Анан дагы көп суроо берилди. Ошо Кыргызстанда жанакындай форманы мультикам түсүндөгү атайын тизе кап, чыканак кап менен жасаса болобу, тигсек болот. Бирок бир аз кымбатыраак болот, анткени аяктан бир слой эмес, бир нече слой менен тигилет да. Бирок анын баарын тигсе болот. Лекалалары интернетте бар.